Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер жана кымбаттуу окуучулар. Мугалими күндөй тийсе жаркырап, окуучулар гүл сыяктуу ачылат дегендей, бүгүнкү сабакта мен силерге күн сыяктуу нур чачайын, ал эми силер гүл сыяктуу ачылгыла. Урматтуу окуучулар, керектүү окуу куралдарды даярдап алган болсоңор, кезектеги аралыктан окутуу сабагыбызды баштайбыз. Эгерде эсиңерде болсо, биз өткөн сабакта Иса Ахунбаев агайыбыз жөнүндө сөз кылганбыз. Ал эми үйгө берилген тесттик тапшырмаларды аябай жакшы аткаргансыңар, азаматсыңар. Бүгүн Чын Куран айынын 29 күнгө шаршемби. Бүгүнкү теманы айтаардан мурда мен силерге бир сүрөт көрсөтөйүн. Анда эмесе баарыңар бул сүрөткө көңүл бургула. Урматтуу окуучулар, бул кимдин сүрөтү? Азаматсыңар. Бул албетте кыргыз элинин улуу залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов. Демек, бүгүнкү сабакта биз силер менен Чыңгыз Айтматов жөнүндө сөз кылабыз. Алгач, сабактын максаттары менен тааныштырып кетейин. Биринчи, бүгүнкү сабакта силер Чыңгыз Айтматов жөнүндө маалымат аласыңар. Жаңы сөздөр менен таанышып, маанисин түшүнүп, аларды колдонуп, көнүгүү машыгуу иштерин аткарасыңар. Экинчи, бүгүнкү сабакта силердин таанып билүүңөр, ой жүгүртүүңөр өнүгүп, окулган тексттен маанилүү нерселерди ажырата аласыңар. Үчүнчү, өз эне тилиңерди сүйүүгө, аны барктап баалай билүүгө көнүгө бересиңер. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү сабакта Чыңгыз Айтматов жөнүндө маалыматка ээ болсоңор, жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнсөңөр, жаңы сөздөрдү колдонуп, көнүгүү машыгуу иштерин аткара алсаңар, тексттеги маанилүү нерселерди ажырата билсеңер, өз эне тилиңерди кадырлай алсаңар, анда сабагыбыздын максатына жеткен болобуз. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, азыр Чыңгыз Айтматов жөнүндө маалымат алабыз. Баарыбыз видеороликке көңүл бурабыз. Чыңгыз Айтматов 1928 жылы 12 декабрда Талас облусунун Кара-Бура районундагы Шекер айылында туулган. Айтматовдун чыгармалары 1952 жылдан баштап Ашым, Газетчи Дүйзө, Кайракта, Сыпайчы, Акчаан, Түнкү Сугат, Асма көпүрө аңгемелери жарык көрө баштаган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары дүйнөнүн көптөгөн элдеринин тилдерине которулган. Жамиля повести дүйнөлүк атактан да алып келген. Чыңгыз Айтматов кылымдар тогошкон азыркы доордун чыгармалары эң көп окулган жазуучулардын бири. Анын китептери 170тен ашык тилге которулуп, 60 миллиондон ашык нуска менен басылган. Алар коомдо билим берүү, тарбиялоо процессине ажырагыс бөлүгүнө айланып, дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө мектептердин жана университеттердин программасына кирген. Айтматовдун чыгармалары боюнча жаралган кинофильмдер жана спектакльдер көп улуттуу кинематографиянын жана театрдын тарыхында өзүнчө бир жарык барак болгон. Жамиля, Биринчи мугалим, Саманчынын жолу, Фусиямадагы кадыр түн, Кылым карытар бир күн, Кыямат, Стамбулдун, Софиянын, Варшаванын, Праганын, Лондондун, Токионун, Москванын жана Бишкектин жана дүйнөдөгү башка өлкөлөрдө көрсөтүлүп сахналарында коюлуп келе жатат. Чыңгыз Айтматов аң сезимибизди руханий асылдуулукка сугарып, дүйнөлүк цивилизациянын маданий чөйрөсүн байытууга зор салымын кошкон кыргыздын улуу инсаны. Жазуучунун улуу көркөм мурасын терең өздөштүрүү, кеңири жайылтууга жана гуманисттик идеяларын окуп үйрөнүү өзгөчө мааниге ээ. Айтматов доордун үнү, доордун чындыгы, Айтматовдун көркөм дүйнөсү түбөлүктүү. Чыңгыз Айтматов 2008 жылдын 10 июнунда 80 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Бирок анын чыгармалары кыргыз жана башка улуттардын эли үчүн түбөлүк жашай берет. Кыргызстандын залкар жазуучусу Чыңгыз Төрөкулович Айтматов жөнүндөгү жаркын элес кыргыз элин эсинде түбөлүк Мына урматтуу окуучулар, биз Чыңгыз Айтматов жөнүндө кеңири маалыматка ээ болдук. Ал эми азыр силер менен жаңы сөздөр менен таанышып алабыз.
Бүт дүйнөгө. На весь мир. Кыйынчылык. Трудности. Тааныткан. Прославил. Турмуш. Жизнь. Чыгарма. Произведение. Уламыш. Легенда. Үйрөткөн. Научивший научил. Балдар, мына биз жаңы сөздөрдү окуп, маанисин түшүнүп, кайталап алдык. Анда эмесе ушул сөздөрдү пайдаланып, биринчи көнүгүүнү аткарабыз. Биринчи көнүгүүдө бизге схемаларды толуктап окугула деген тапшырма берилген. Бүт дүйнөдө окуйт. Бүт дүйнөдө тааныйт. Бүт дүйнөдө көрөт. Азаматсыңар. Турмуштун кыйынчылыгы. Жашоонун кыйынчылыгы. Учурдун кыйынчылыгы. Улантабыз. Бугу эне жөнүндө уламыш. Чолпон ата жөнүндө уламыш. Ысык көл жөнүндө уламыш. Азаматсыңар. Кийинкиси элге тааныткан. Бүт дүйнөгө тааныткан. Ааламга тааныткан. Жазуучунун чыгармасы. Акындын чыгармасы. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы. Чоң энем үйрөткөн. Атам үйрөткөн. Таекем үйрөткөн. Мына, азаматсыңар балдар, баарыбыз биргеликте биринчи көнүгүүнү аткардык. Экинчи көнүгүүдө созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү тапкыла деген тапшырма берилиптир. Мында атайын Чыңгыз Айтматов жөнүндө чакан текст берилген. Азыр баарыбыз ушул текстке көңүл бурабыз. Алгач мен текстти окуп берейин. Андан кийин силер дагы окуп, бул тексттен созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү таап, дептериңерге жазасыңар. Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов кыргыз элин бүт дүйнөгө тааныткан жазуучу. Ал 1928 жылы 12 декабрда Таластагы Шекер айылында туулган. Мектепте окуп жүргөндө согуш башталат. Турмуштун көп кыйынчылыктарын көрөт. Согуш мезгилинде көргөндөрү жөнүндө кийин өз чыгармаларында жазган. Чоң энеси Айымкан неберелерине жомокторду, уламыштарды айтып берчү. Ал киши Чыңгызды эне тилин сүйүүгө үйрөткөн биринчи адам. Мына балдар, мен силерге текстти окуп бердим. Силер дагы азыр окуп, созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү тапкыла жана дептериңерге жазып алгыла. Биздин кийинки тапшырмабыз жазуу түрүндө болот балдар. Анда эмесе балдар, баарыңар дептериңерди ачып, бүгүнкү числону, теманы жазгыла. 3-4 көнүгүүлөрдү биз жазуу түрүндө аткарабыз. 3 көнүгүүдө туурабы же туура эмеспи деген тапшырма берилген. Биз сүйлөмдөрдү окуп, аларды туура кылып жазабыз. Мисалы, биринчи сүйлөм туурабы, туура эмеспи балдар? Чыңгыз Айтматов өз элин бүт дүйнөгө тааныткан. Бул сүйлөм туура сүйлөм экен. Дептериңерге жазгыла. Кийинки сүйлөмдү окуйм. Ал Шекер айылында 1930 жылы төрөлгөн. Бул туурабы балдар? Жок, бул туура эмес. Чыңгыз Айтматов 1928 жылы туулган. Анда эмесе жазабыз. Ал Шекер айылында 1928 жылы туулган. Жаздыңарбы балдар? Кийинки сүйлөм. Балалыгы согуш жылдарына туура келген. Бул сүйлөмдү биз тексттен окудук. Бул туура сүйлөм. Кийинки сүйлөм. Чыгармаларында согуш жөнүндө жазган. Туура сүйлөм. Кийинки сүйлөм. Эжеси эне тилин сүйүүгө үйрөткөн. Туурабы балдар бул? Жок, туура эмес. Бул сүйлөмдө текстте берилген.
эжеси эмес, чоң энеси Айымкан эне тилин сүйүүгө үйрөткөн. Ошондо чоң энеси эне тилин сүйүүгө үйрөткөн болот. Биз 4-үнчү көнүгүүгө келип жеттик балдар. 4-үнчү көнүгүүдө сүйлөмдөрдү толуктагыла деген тапшырма берилиптир. Мында силер сүйлөмдөрдү окуп, сызыкчалардын ордуна маанисине карап, керектүү сөздөрдү коесуңар. Бул тапшырманы өз алдыңарча аткаргыла. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү сабагыбыз Чыңгыз Айтматов болгондуктан, азыр мен силердин көңүлүңөрдү Чыңгыз Айтматов жөнүндөгү ырга бурам. Чыңгыз Айтматовго. Асмандагы жанып турган жылдыз элең, жүрөгүңдү ардайым кыргыз деген китептериң баа жеткис байлыгыбыз. Чыңгызым жашай берет кыргыз менен. Чыңгыз атам кыргызымдын сыймыгы, асмандагы жанып турган жылдызы. Чыңгыз атам кыргызымдын карааны, талантыңа дайым тазим кылалы. 100 кылымда бир жаралчу бул адам, жок дегенде 100гө чыкса болбойбу. 100 жылдыгын эли менен белгилеп, чоң сахнага кыргыз эли толбойбу. Чыңгыз десе кыргыз элин билишет, кыргыз десе Чыңгызымды эстешет. Дагы качан Айтматовдой жазуучу жараларын эч бир элдер билишпейт. Мына ушундай ырсаптар менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү сабакты мен Чыңгыз Айтматовдун өзүнүн сөзү менен жыйынтыктагым келип турат. Сени тааныгандар жашап жатканда сен тирүүсүң. Албетте, Чыңгыз Айтматовду тааныгандар жашап жатканда Чыңгыз Айтматов ар дайым тирүү. Ар дайым биз менен десем жаңылышпайм. Анда эмесе үйгө тапшырма Чыңгыз Айтматов деген ырды жаттап келесиңер. Ал эми бүгүнкү сабакта силерди баалоо үчүн мен атайын тест даярдаганмын. Тесттин ссылкасын силерге жөнөтүп коем. Силер ата-энеңер менен иштеп мага жөнөтөсүңөр. Кийинки сабактардан жолугушканча саламатта калгыла.